Баарыңарга салам, достор! Өзүңөр уже билгендей, бүгүнкү биздин тема — интернеттен акча табуу, причем оңой акча табуу. Но, достор, сиздерге бир секрет айтам: оңой акча эч каерде болбойт, так что аракет кылуу керек. Но биздин бүгүнкү сайт баарыңарга түшүнүктүү и баарыңар уже тааныш болгон башка сайттарга окшош эле сайттар. Достор, мага каттала элек болсоңуздар, азыр эле катталып койгула и лайктан берип койгула. Видео учурунда ушундай болгон тамгалар келип чыгат. Силер ошол тамгаларды чогултуп, аягына чейин көрсөңүздөр, бир сөз келип чыгат. Ошол сөздү комментарийге жазган адамга 100 сом приз деле берилет. Так что погнали, достор! Масдар Мубадала компания дейт, достор, бүгүнкү биздин сайт. Бул жака киребиз. Аккаунт киргизиңиз дейт, номериңиздерди жазасыңар. 05 кылбай эле, жөн эле, мисалы үчүн, 555 55 55 55, ушундай форматта жазышыңыздар керек обязательно, достор. И сыр сөздү киргизиңиз дейт. Сыр сөздү өзүңөр каалагандай, мисалы үчүн, атыңар Мирлан болсо, Мирлан и 44 точка аягында. Ушундай кылсаңыздар, эч кандай ошибка чыкпайт эч кандай. Эмне үчүн? Башында баш тамгасы чоң тамга менен башталып атат и аягында точка деле бар, и сан деле катышкан болгон үчүн эч кандай ошибка болбойт. Достор, сиздер азыр 555 55 55 кылып кирсеңиздер деле болот негизи, код келбейт эч кандай. Бул жерге деле парольду киргизип. Но, достор, но деген жери бар: если парольду унутуп калсаңыз, башка болсоңуз, ошондуктан өзүңүздүн номериңиз эле керек. Ну ладно, суть не в этом. Бул жерде чакыруу коду деген бар. Бул жер өзү автоматический ушундай болуп турат. Силер бияка тийбей эле катталуу дегенди басышыңыздар керек. Азыр мен өзүмдүн аккаунтума кирип алам. Аккаунтка биринчи киргенден кийин эле бизге күнүмдүк кирүү сыйлыктары деп турат. Көргөн болсоңуздар, ушул жерде күнүмдүк кирүү сыйлыктары дегенди бассаңыздар, бир жолу сиздерге 2 сомдон берет. Мен где-то 5 мүнөт мурун кирип алганым үчүн мага уже берилбей атат. Эртең кирсеңиз берилет дейт. 2 сомдон күнүнө бул жерде берип турат. Бул жерде депозит кылсаңыздар, то есть акча салыш и акча алуу и колдоо. И бул жерге экинчи бөлүмдү өтө турган болсок, бул жерден ушундай болгон электр станцияларын сатып алсак болот. Мисалы үчүн, биринчи тариф 500 сомдук. Бул күнүмдүк кайтарым, күнүмдүк киреше 20 сомдон алып келет. Муну биз беш жолудан сатып алышыбыз мүмкүн и 365 күн иштеп берет. Жалпы кайтарым 365 күндө 7300 сом дейт. Экинчи тариф 700 сомго. Ушундай башка тарифтер деле кете берет, достор. Бирок бул жерде өзгөчөлүктөрү, достор, 300 сомдук деле тариф бар, бирок бул сатып алынбайт. Бул 20 досуңузду сиз чакырышыңыз керек. 20 адамды аккаунтуңарды каттоого чакырып, бул продуктты бекер алыңыз дейт. Ушуну алсак болот, достор. Дагы төртүнчү бөлүмгө өтө турган болсок, биз бул жерден либо 20 сомго муну айлантсак болот, go дегенди бассак, бир жолу 20 сомго айлантсак болот, или же досуңарды чакырсаңар, бул жерде аракеттер саны деген жерде бирден көбөйө берет. И дагы төртүнчү, то есть бешинчи бөлүмдө, достор, биз өзүбүздүн чакыруу шилтемебизди алсак болот. Муну көчүрүү дегенди басабыз и бул жерден биз көчүрүп алсак болот, достор. Акыркы бөлүм — я профиль или же ушундай бөлүм бар. Бул жака кирип, сиздер депозит, акча алуу, то есть акча чыгарсаңыздар и депозит кылсаңыздар, акча чыгарсаңыздар деле. Чоо жайы деген жер бар. Бул акча кандай, каяктан келип түштү, кандай болуп түштү, ушуну көрсөк болот, достор. Ссылкам аркылуу кирип регистрация болсоңуздар, сиздерге 10 сомдон берет, достор. Ушул жерде айтып өтүп кетчү нерсе, достор: комментарийге если ссылканы койсом, басылбай аткан болсо, менин Телеграм каналыма өтүп, ошол жерден ссылканы табышыңыздар мүмкүн, достор. Телеграмды мен обязательно коюп кетем, либо профилиме басып кирсеңиздер, Телеграм каналым бар, или моундай деп издесеңиздер, Телеграм каналым келип чыгат. Сиздер, достор, бул жерде керектүү нерсе — атыңызды киргизиңиз деген жерге сиздер өзүңөр атыңыздарды жазышыңыздар керек. Мисалы үчүн, Мирлан и Оптима банк или Бакай банк, ушул жерден деле тандайсыңар. Мисалы үчүн, М банк. Бул жака картаңыздардын номерин жазышыңыздар керек болот и ырастоо дегенди басасыңар, достор. Баары ушундай түшүнүктүү, достор. Мен азыр акча бул жерден чыгара албайм, потому что саат менде түнкү 2. Менде 9 болгондо, 9дан 10го чейин акчаңыздарды чыгарышсаңыздар болот, достор. Ошондуктан эртең буюрса саат 9да акчаны чыгарып. Так, достор, Кыргызстанда саат уже 9дан өттү. Банк маалыматы деген жерди басабыз. Бияка атыбызды киргизип, бияктан МБанкты тандайбыз, достор. Бул жака банк картаңыздын номерин киргизиңиз дейт. Биз бул жака, например, так, +996 менен номерибизди киргизсек деле болот, достор. И атыңызды киргизесиңер. Ырастоо дегенди басканыбыздан кийин акча алуу деген кнопканы бассак болот. Жака баскандан кийин биздин атыбыз, МБанк карта номерибиз келип чыгат. Сураныч, акча каражатынын суммасын киргизиңиз дейт. Биз бул жерге сумманы киргизебиз, достор. Бул жерде дагы бир нерсе: сиздердин акча ала турган суммаңардын аягы ноль менен аякташы керек. Например, сиздер 515 сом чыгара турган болсоңуздар, бул чыкпайт. Ошондуктан 510 сом кылсаңыздар, может, чыгат, потому что аягы ноль менен аяктап атат. Менде азыр баланста 1500 бар. Эми бир басабыз. Арыз тапшырылды жана каралууда дейт. Окей, биз муну күтөбүз, достор. Баланста 14 сом калды. Акча келгенде сиздерге. Достор, мен, короче, МБанкка түшүнбөгөн үчүн мага 1275 сом акча келип түштү. Короче, историяны көргөзө албай атам. Главный, акча келип түштү. 15% комиссия болгон үчүн 335 сом комиссия алып койду, достор. Но суть не в этом. Главный, акча келип түштү. Пока что иштеп алсаңыздар болот, сайт жаңы, всем советую.